Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жердештер, саламатсыздарбы? Мен азыр Сузак айыл өкмөтүнүн Сатыбалды Палбан көчөсүндө турамын. Бул көчөсү Сузак айыл өкмөтүнө киргенде, көпүрөдөн киргенде, Лента магазинден өткөндөн кийинки көчөдөн кийинки көчөдө оңго бурулганда Сатыбалды Палбан көчөсү. Мына, 32-үй. Азыркы күндө, бүгүн сатууга коюлду. Ошол үйдү азыр кичине обзор кылганга аракет кылабыз. Обзор кылып, ошо үй менен тааныштырабыз. Мына, кыска, коротко кылып түшүндүрүүгө аракет жасайбыз. Мына, бисмилля рахмани рахим. Мына, ошол үй Сузак айыл өкмөтүнүн центринде. Мына, ошол үй бүгүнкү күндө сатууга коюлду. Мына, жашаганга дагы мүмкүнчүлүк, условиялары бар. Жаңы курулуштар дагы кылса болот. Андан сырткары жакшы, ыңгайлуу жерде. Бул үйдүн жери, жалпы аянты 7 сотик, кызыл китептери бар. Мына, мамлекеттик государственный акт, мына, кызыл китептери бар. Ошондуктан, урматтуу достор, ошол үйдүн баасы 46 000 доллар деп эсептелди. Окончательный баасы ошо 46 000 доллар деп эсептелди. Ошондуктан байланыш номерлер: 704 29 61 81, 704 29 61 81 номерине байланышсаңыздар болот. Келип көрүңүздөр, ушу номерге байланышып, ошол жер тилкесин сатып алыңыздар. Салам алейкум.